Түнгөүдө калктаган ой болуп, бир мезетте көк бөрөгө айналып, периштенин күлкүсүндөй сезим болуп, ак арманын миң айнала безилдеп, жанарынан жасын аткан ибилис, кийде өзүн өзү салган кыдырыс, куш жолунун жээгинде дирдектеп, бейне тунган шугулалып бир көктөм. Бирде дана душпан көргөн тагдырын, бирде бала дос санаган барлыгын, жана козголгонго камкор үй болуп, сай сүйөктү сыркыраткан күй болуп, өзүн өзү издеп таппай жоголган жылуу мен мээрими тоналган топурагы тозган дала сыңайлы айнадагы бейнесине жылайды. Сосун анын сомдоо ауыр күрсүнүс, кайта кубат тундуратын кулшунус, азабы мен касиретин өрнектеп, үмүтүнүн элеси мен тербете, мактанууду чыгартты уялмай, кудай мен де түскө ашкен кыялдай, ким биледи дурус чыгар мунусу, акыл айткыч дым билместер курсун.